Жогорку кеңештин эл өкүлдөрү Индира Жолдубаеваны сүйүнүп сүйүнүп кызматынан кетирди. Жогорку кеңеште башкы прокурор Индира Жолдубаеваны мөөнөтүнөн мурда кызматынан алуу боюнча депутаттардын басымдуу бөлүгү макул деген добуштарын беришти. Бул тууралуу жогорку кеңештин токтому кабыл алынды. Ошентип жогорку кеңештин депутаттары Индиранын караанын көрбөсө дагы кайыл болуп сүйүнүп сүйүнүп кызматынан алууга эки колун көтөрүп добушун беришти. Тарыхта биринчи жолу президенттин бул сунуштамасы менен жогорку кеңешке башкы прокурор Индира Жолдубаеваны кызматынан бошотууга макул берилди. Статуэткадан буйтаган Фарид Ниязов менен Алмаз Үсөнов. Уккан кулакта жазык жок. Экс-президент Атамбаевдин жан жөкөлөрү саналган Фарид Ниязов менен Алмаз Үсөнов азыр эле жерден шефинин колунан таяк жеп кала жазышыптыр. Окуя Атамбаев Кытайга сапар алардан 2 күн мурун болгон дешет. Мамлекет башчысына карата маалыматтык чабуулду өздөрү баштап алышып, кайра тумшуга жегендей болушкан экөө шефине кирип, алдыдагы кадамдары боюнча талкуулоону чечишет. Шефинин кабинетине киришкенде эле экс-президент колуңардан кокот ыйында келбей турбайбы? Көзүмө көрүнбөй жоголгула деп сөгүп, колдогу статуэтка менен уруп калат. Дагы жакшы экөө буйтаганга үлгүрүшөт. Атамбаев ошол күнү бөлөнөнүн сүтүнөн татып алган экен. Эртеси солукканда экөөнү кайра чакырып, кечээ катуу кетип калыптын, бирок өзүңөр дагы иштей албай атасыңар. Эми маалыматтык жагын жакшылап бекемдегиле деп бир учак жаны колдоруна карматыптыр дешет. Азыр алар эми кандай кылып маалыматтык чабуулду жасасак экен деген суроонун үстүндө иштеп атышат дешет. Таза эмес болсоңор кантип соттошосуңар, министр мырза? Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук жана коррупцияга каршы аракеттенүү комитетинде ички иштер министрлигинин эл алдына жалпы массалык каражаттарга чыккандан корккон жетекчилери Улан Исраилов, Даниэр Абдыкаровго бир топ курч суроолорду беришти. Депутат Субанбеков министрге орун басарлары тууралуу жалпы массалык каражаттарга чыгып жаткан макалалары боюнча милиция катары уяла турганын, эмне үчүн чара көрүлбөй жатканын сурады. Исраилов бул суроого жалпы массалык каражаттарда чыгып жаткан материалдарды УКМК текшерип, эч нерсе тапкан жок. Биз маалыматтарды төгүндөгөнбүз, сотко берели дегенбиз, бирок кайра жалпы массалык каражаттар менен соттошпой эле коелу деп чечкенбиз, деп жооп берди. Албетте, жалпы массалык каражаттарда орун басарлар тууралуу чыккан көптөгөн макалалардын баары эле асмандан алынып жазылган эмес. Андыктан ички иштер министрлиги анын баарын кантип төгүндөйт да, кантип соттошот? Улам жаңы былыктары чыгып жатса, таптаза хрусталдай болсого бир жөн. Абдыкаров: өспүрүмдөр уюшкан кылмыштуулук топту түзгөндө Көлбаев сакалдан уруксат сурашпайт деп каратып туруп калп айтты. Ички иштер министринин ою жакшы эмес орун басарларынын бири Даниэр Абдыкаров жогорку кеңештин комитетинде акылга сыя бербеген кепти айтты. Ал өспүрүм балдар уюшкан кылмыштуу топту түзүшкөндө климаталык Камчы Көлбаев менен дагы бир мыйзамдагы уруу Улан Токтосуновдон уруксат сурашпай эле өздөрү түзө берет деген мааниде кеп айткан. Анын бул айткандары анчалык чындыкка коошо бербейт. Анткени Кыргызстандагы уюшкан кылмыштуулук топтордун баары, мейли өспүрүм, мейли чоңдордон да түзүлсө да, ал Көлбаевдин балдары тарабынан көзөмөлгө алынып турат. Бир топ чоң иштерге доброну ошол доктордон сурашат, сураганга мажбур. Болбосо алеги заматта көргүлүктү көрүп калат. Коля Кыргыз Кыргызстандагы Крим чөйрөнүн тыкыр көзөмөлгө алып турат. Ал эми Токтосунов Нарындын түрмөсүндө жатат. Анын Көлбаевка тең талашканга азырынча чамасы чарк болуп турат. Бабановдун парламенттеги таасири талкаланды. Өмүрбек Бабанов президенттик шайлоо бүтөрү менен Орусияга качып кеткенден бери андан мансап эле эмес, Улан-Батта качты. Өзүнүн жакын досу Казакбаевди республикада жутка лидер кылып, парламенттеги таасирин бекемдегиси келген, бирок ал үмүтү акталган жок. Бабановду мурун кудайындай көргөн Бабановчыл бир катар депутаттар бийликчил партияларга жеңишинен өтүп кетишти. Ал эми Казакбаевдин ордуна Жыргалтуу Рыскулов шайланды. Эми Бабановдун жогорку кеңеште саналуу гана депутаттар калды, бирок алар азчылык болгон соң эч нерсе чече албайт. Ошентип Акаев, Бакиев, Өңдүү качкындардын катарын толуктаган Бабановдун парламенттеги таасирин таш талкана чыга баштады. Эми Бабановду мындан да жаман тагдыр күтүп турушу мүмкүн. Сапар Исаков мамалак ойногон балалыктан алыста элекпи? Балалык деген адам баласынын өмүрүнүн эң таттуу доору болот турбайбы? Машине оюнчук ойносок, деп от алдырып, анан андан ары аң деген боюнча айдап кетчүбүз. Ал эми мамалак оюнчукту бирде жетелеп, бирде төбөштөп ойночубуз. 10-апрелде Сапар Исаков Бишкек ТЭЦиндеги кырсыктын себептерин иликтеген өкмөттүн иши боюнча кабинетинде жыйын өткөрдү. Ошол жыйындын өтүшү тартылган видео материалды жакшылап караган адам Исаковдун артындагы фондо ак түстөгү мамалактын текчиде турганын көрө алат. 6 жашка чейин ойной турган мамалактын турганы кызык болдубу? Мындан улам Сапар мырза планшет гана ойнобостон, мамалак ойногондо да умта элекпи деп сурагандар көбөйдү. Заманбап мальчик деген ушул эмеспи?